не сон навара, джуя ким беш, обьем неки беш, механика, дизель, варентар баркен, башка машиналар алмаштырышы мүмкүн, баасы $7,800, кызыктырса ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Opel Frontera 92 жылғы механика, объем 2.4, расход 13, бензин 4 литр екен, басы $3,900. Isuzu Grupper жылы 2000, объем 3, дизель, механика, расход 10, басы договор деп жазып койуптур, турбинасы бар экен. Кызыктырса мына номерге байланышка чыксаңыздар болот. Дайхатсу Хадия деген машина, объем 1.3, коробка автомат, пробег оригинал, басы $3,000. Кызыктырса ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Audi A6 жылы 92, объем 2.6, механика, расход 9.12, баасы 200,000 сом. Кызыктырса ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Mazda 3026 кузов, инжектор, пробег 324, жылы 90 жылы чыгарылган, объем 2.2, расход 7.8, механика, болгон баасы 90,000 сом, номер кызыктырса жазып алсаңыздар болот. Mercedes-Benz жылы 2000 жылға чалған, объем 4.3, басы жазылып аптыр, номерге байланышқа чықсаңыздар болады. Volkswagen Caravelle деген машина екен, Volkswagen Caravelle 91 жылға чығарылған, объем 2.4, 8 литр дизель, басы договор деп жазып коюп тур, мына сиздерге номерлерин жазып коеюн. Opel Omega деген машина экен, жылы 2001, коробка автомат, расход 7.9, объем 2.2, объем 2.2, $3,500. Сколько будет окончательно? 3000 будет. 3000 будет, да? $3,000 окончательно берет, кен? $3,500 до оптер негизи. Opel Monterrey. Жылы 96 жылы чыгарылган. Объем 3.2. Бензин. Механика. Басы $3,500. Кызыктырса ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Жана российский ютубка чыгарып койдум. Hyundai Tercan жылы 2004 жылы чыгарылган, объем 2.9, окончательный баасы $7,000 берет экен, расход 8 деп жазыптыр. Кызыктырса ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Боло турган акыркы баасы $7,000 берет экен. Ушул машинаны көрсөңүздөр болот, акыркы баасы $7,000 берет экен. Passat жылы 90 жылы чыгарылган, объем 1.8, механика, баасын сұраймыз,
Баасы канча? 2000 доллар. А канча алтын канча бересиз? Сүйлөшөсүздөр. Эгер кызыктырса, ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Mercedes Benz Yashka, жылы 93 жылы чыгарылган. 5 ступка, объем 2. Болгон баасы 2900 доллар. Универсал. Эгер да кызыктырса, ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Mazda 121, жылы 92 жылы чыгарылган. Объем 1.3, расход 6.7, 5 ступка экен. Болгон эле баасы 70 000 сом. Эгер да кызыктырса, ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Mercedes Benz жылы 96 жылы чыгарылган. Объем 4.2. Баасы бир аз туура эмес жазылып койгон окшойт. 3800 же болбосо 3700 жазып койгон окшойт. Могу номерлерге байланышка чыгып, өзүңүзгө так маалымат алсаңыздар болот. Nissan Primera жылы 2002 жылы чыгарылган. Пробег 196. Баасы 3900 доллар экен. Состояниясы жакшы. Карап көрүңүздөр, бул жактан мага тартып көрсөттүм. Эгерде кызыктырса, ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Mazda Primes 2003 жылы чыгарылган механика. Расход 6.7. Состояние отличное деп. Объем 2 экен. Болгон баасы 2700 доллар. Эгерде кызыктырса, ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Дайхатсу коробкасы автомат. Жылы 98 жылы чыгарылган экен. Объем 18. Баасы 130 000 сом. Кызыктырса, ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Audi 100 жылы 82 жылы чыгарылган. Объем 1.8. Баасы 150 000 сом деп атат экен. 150 000 сомго ушул Audi'ны алсаңыздар болот. Бир аз түшүп бериши мүмкүн. Бул айланышка чыксаңыздар болот. Бул номерлерди жазып алыңыздар. Mitsubishi Outlander жылы 2002. Объем 2.4. Коробка автомат. Баасын азыр көрөбүз. Ценасы келишим баада деп жазып коюптур. Кызыктырса, ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Сырткы көрүнүшү, кузовтору таза экен. Матыс литовский номер экен. Жылы 2000 жылы чыгарылган. То есть 2008 жылы чыгарылган экен. Объем 8, механика. Болгон баасы 175 000 сом. Кызыктырса, ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Хозяин говорит, что состояние идеал. Вложение не требует. Просто дорога в арку жалом на высотку и нам да. Toyota Avensis автомат. Жылы 2000 жылы чыгарылган. Объем 2. Расход 810. Баасы 4300 доллар. Эгер кызыктырса, ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот.
Mercedes Benz başka 93. жылы чыгарылган объем 2 болгон баасы 3200 доллар экен. Расход 89 механика. Кызыктырса ушу номерге байланышка чыксаңыз болот. Volkswagen Passat жылы 89 жылы чыгарылган объем 1.8 моно болгон баасы 110,000 сом универсал. Эгер кызыктырса ушул номерге байланышка чыксаңыз болот. Mitsubishi Dio жылы 2001 жылы чыгарылган бензин объем 2 коробка автомат 7 орундуу машина экен. 2900 доллар экен баасы. Кызыктырса ушул номерге байланышка чыксаңыз болот. Жүз жылы 90 жылы чыгарылган механика баасы 170,000 сом. Эгер кызыктырса ушул номерге байланышка чыксаңыз болот.